саламатсыздарбы эфирде арча медиа бүгүн алып баруучу касиет мамырбай жана бүгүнкү тема орус пропагандасы жөнүндө болмокчу биздин конокто арген бактыбек уулу медиа хабтын журналисти арген мырза сиздин каналыңызда батышчыл ташиев улутчул шакиев жылдыз новиков аттуу сонун иликтөө чыгыптыр ушул жөнүндө кененирээк айтып бересизби Негизи эле биз орус пропагандасы дегенде телевизорду элестетебиз го, РТР же биринчи канал деп, анткени абдан көп Кыргызстанда көрүлөт жана социалдык пакетке дагы кирген. Жада калса биз алар каналдарды көргөнүбүз үчүн биз орусчага акча төлөп турабыз. Бирок онлайн пропагандасы дагы аябай катуу иштейт. Бул көптөгөн информациялык сайттар, маалыматтык сайттар, Реднум деген сайт бар, Станрадар деген сайт бар, бирок бул дагы орус бийлигине жетиштүү эмес окшойт, анткени анонимдүү аккаунттарды дагы ишке кириштирген. Мисалы Салам Кыргызстан, Тентек Кыз, Персона Дня деген баракчаларды Фейсбукта көп эле адамдар көргөн, рекламада турат такай мунун посттору жана биз отзыв деген вкладкасына киргенде ал жерден дагы көптөгөн пикирлерди көрдүк. Адамдар: силер эмне болгон саясатты жүргүзүп жатасыңар, Орусиянын пропагандасы мындай кызылдай пропаганда жүрүп жатат деп жазышкан. Ошондон кызыгып биз бул эмне болгон баракчалар экен деп издей баштаганда биз мындай көптөгөн маалыматты таап алдык. Булар бир эле Кыргызстанда эмес, булар Казакстан менен Өзбекстанда дагы иштеп жатышат экен. Таджик баракчаларын дагы тапканбыз, бирок мындай түз далилдей албай калдык да, тиги Казакстан менен Өзбекстандар түз өздөрү эле чыкты да. Мындай кененирээк ушул страницаларга, баракчаларга токтолгондо эмне жөнүндө жазышат негизи? Булар орус тилинде жазышабы же Салам Кыргызстан дегендиктен кыргызча жазып бир кандай десем орус тилин өнүктүрүү максатындабы ушул жат? Негизинен баракчалар абдан көп. Биз 10'дон ашык баракчаны таба алдык. Кээ бирлер кыргызча жазат, кээ бирлер орусча жазат. Кыргызча жазгандардын арасында Тентек Кыз менен Жылдыздуу Саясат, калган баары көбүнчө орусча жазышат. Деги эле Кыргызстанда болуп жаткан окуяларга мындай реакция берип турушат. Ошонун баарын Орусиянын көз карашынан жазышат да баарын. Мисалы кыргыз тили боюнча мыйзам бизде жакында кабыл алынды жана ошого абдан көп пикирлерди жазышты булар. Ушул демилгени көтөрүп чыгып аткан адамдарды каралап башташты. Кыргыз тилин көбүрөөк колдонуш керек деп деген демилгени көтөргөн адамдардын дагы мындай жалган жалаач жаып, алардын мурунку биографиясындагы фактылар таап, муну менен манипуляция кылып аудиторияга жеткизген аракет кылышты. Ошол эле кыргыз тилин айтып кетсек, мисалы Каныбек Осмоналиев, ушул кыргыз тил комиссиясынын мүчөсү, абдан көптөгөн постторду Каныбек Осмоналиевке каршы жазышкан. Мисалы аны улутчул дешкен, батыштын идеологиясын бизге таңылап жатат деп жазышкан. Бирок чынында эгерде Осмоналиевдин баракчасына кирип туруп батыш деп издеп көрсөңөр, ал жерде чыгат батышка каршы пикирлерди жазган да. Бирок тигилер манипуляция ыкмаларын колдонуп, мына карагыла, булар батышчыл, булар гей, МПО деп мына жада калса Каныбек Осмоналиевке дагы каршы посттор жазышкан. Мындан тышкары Нурланбек Шакиевке көп каршы пикирлерди жазышат, анткени ал курултайда сүйлөгөн сөзүнө мындай жабыш болушканда ар бир кыргыз кыргыздар менен кыргызча сүйлөшүш керек деген сөзүн алып алып, мына Шакиев улутчул экен, орус тилине жаман мамиле жасап жатат деп өздөрүнүн иштеп жаткан адамдарына мындай даттанып жаткандай да. Мына карагыла, Кыргызстанда ушундай улутчулдар пайда болду, мыйзамдар менен булар орус тилин мындай Кыргызстанда колдонуусуна мындай бөгөт коюп жатышат деген сыяктуу пасылдарды жазып жатышат. Ошол бир эле Нурланбек Шакиев эмес, Ташиевке каршы дагы абдан көп постторду жазышат булар. Мисалы манипуляция, бул деле манипуляция да. Мүмкүн журналисттер тамашалап айтып калат, эмне үчүн Садыр Жапаров Ташиев жөнүндө жазбай калды деп мындай тамашалашып калышы мүмкүн. Бирок булар аны серьезно кабыл алып, ушуну абдан өздөрүнүн постторунда колдонушат. Мына Ташиев бийликти басып алгысы келип атат, мына ал президент болгусу келип атат,
Анан Ташиевди тезинен кызматтан кетириши керек президент деп мындай ушундай чакырыктарды баракчаларда тышташат. Бул дагы бир мындай сигнал болушу мүмкүн. Анткени биз далилдей алдык, бул ресурстар Орусия менен түзмө-түз иштейт. Анткени Кыргызстанда андай деле мындай согушкачы, Украинада болуп жаткан согушка мындай аябай кызык жок, мынчалык маалыматты алууга талап деле жок. Ар бир Украинадагы саясатчылардын кыймылдары, алардын сөздөрү, Кыргызстанда андай талап жок, бирок булар ушуну берип жатышат. Жана жок дегенде бир сайты Санкт-Петербургда катталган, жанагы биз Life News деген сайтты тапканбыз, ал Москвада катталган. Экинчи сайт Аймак KG, ал KG'нин ошол ээси деп бир жаран катталган экен, бирок ал каяктын жараны биз далилдей алган жокпуз. Биздин болжол ал дагы Орусиянын бир жараны. Жана күндөмү сайтына көптөгөн байланыштарды биз таба алдык. Анткени аларды жок дегенде бир фейк Такай Салам Кыргызстан менен күндөмүнүн постторун бөлүшүп турат экен. Фейктерди деле билебиз да, бул чоң ресурс. Анткени группаларда булар тарата баштаганда өздөрүнүн ошол посттору мындай көптөгөн адамдарга жеткени мындай аракет кылып жатышат да. Жана ушул фейк жана тиги эки сайт, бул жана булар жазган контент, ушунун баары көрсөтүп жатат булар Орусиянын пропагандасына иштеп жатканын. Ошондой түз эле жазып жатышат. Мисалы Conflict Zone KG деген телеграм каналда жеңиш Орусияныкы болот, Орусияны колдош керек, Украинада неонацисттер бар, Украинанын президенти наркоман деген дезинформацияны колдонушат да булар абдан өзүнүн аудиториясын тартып алуу үчүн. Демек биз ушул мындай жүйөсү жок эле постторду Орусиянын кандай десем расмий десем туура эмес болуп калат го, бейрасмий позициясы деп санасак болобу? Ушундай саясатын жүргүзүп жатат депчи борборду Азияда. Эми бейрасмий деп деле көп расмий десек болот. Анткени расмий телеканалдарда ошондой эле маалыматтарды берип жатышат да булар. Ошол жерде мындай Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстанда ошону ачык айта албай, булар каналдар, мисалы Салам Кыргызстан, бул мен мына кыргызстандык блогермин деген сыяктуу өзүнүн позициясын белгилеп жатат да. Мен кыргызстандык блогермин, мен Орусияны колдоп жатам деген сыяктуу жазып жатат. Бирок чынында андай эмес. Бунун баары уюштурулган, мунун баары бири бири менен байланышы бар. Булар көптөгөн акчаны рекламага коротушот. Демек буларды колдоп аткан бир тарап бар. Биз ошондо жыйынтыкка келдик. Жана вот ушундай, бул жергиликтүү бир блогер Орусиялык пропагандынын ачык эле пасылдарын бияка берип атат, бирок жергиликтүү форматка ылайыкташтырыпчы. Анан ошондон биз айтсак болот, бул Орусиянын эле расмий эле пропагандасынын ойлору, бирок бул жака мындай өзүнүн региондун өзгөчөлүгү менен таратып жатышат бул маалыматты. Кошулма жабып, жала жаап, ошонун баарын мындай чогултуп туруп, анан демек ыргытып аткан турбайбы? Анан кийинчерээк сиз айтып кеттиңиз, мисалы Өзбекстанда дагы, Казакстанда дагы ушундай эле иштер жүргүзүлүп жатат депчи. Анан менде суроо жаралып атат да, мисалы Казакстан менен Өзбекстанда кичине сөз эркиндиги менен мындай иштер оорураак да. Анан ошондо демек ушундай эле сөздөр жүргүзүлүп жатабы ошол эки региондо дагы? Же биздики кичине башкача, алардыкы мындай башкачабы? Ушул кызык суроо, кандай повестка? Ушул абдан кызык суроо, анткени кызыктуу суроо, анткени Кыргызстанда булар өзүн абдан ээн эркин алып жүрүшөт, ачык эле жазышат көптөгөн пасылдарын. Мисалы Камчыбек Ташиевге чейин асылып атышат, Шакиевге чейин асылып атышат, бер жактагы чиновник депутаттарды деле айтпай эле коелу. Мындан мисалы Казакстанды алсак, ал жерде активисттерине көп асылышат, бирок саясатчы же мисалы президент Токаев же алардын мындай коопсуздук кызматтарынын жетекчилерин мындай көп тие алышпайт. Өзбекстанда дагы ошондой, бирок ал жерде эң башкы орус пропагандынын риторикасын көрүүгө болот. Мисалы ушул Украина менен согуш боюнча, батыш боюнча, Борбор Азиянын Кытай менен мамилеси боюнча,
жана Европа менен алака боюнча. Бул жерде көрүнүп турат, ресурстун авторлары абдан кооптонуп жатышат. Мисалы, Орусиянын таасири азайып, жана ошол эле Кыргызстан, Өзбекстан, Казакстан ушул Кытай жака же Европа жака ооп кетсе эмне болот деп кооптонуп жатышат. Ошондон булар манипуляцияны жана фейк маалыматты ошондон колдонуп жатышат да. Сиз кызыктуу суроо бердиңиз. Вот Кыргызстанда булар өзүн ээн эркин алып жүрүшөт. Президентке чейин мындай сунуш берип, Ташиевди кызматтан албай элеби деген сыяктуу сунуштарды киргизип жатышат да. Өзбекстанда андай эмес. Өзбекстанда бир гана ушул тышкы саясат боюнча көп пикирлерди бөлүшүп турушат. Казакстанда дагы ошондой. Казакстанда бирок активисттерге асылып турушат да. Өзбекстанда мындай кичине өзүн топтоп алып жүрүшөт. Мисалы менде кайра ой жарап атат да, бизде жакында эле фейк маалыматтар тууралуу мыйзам кабыл алынган, азыр ЖМК тууралуу, анан НПО тууралуу да ар кайсы мыйзамдар кабыл алынып атат, анан жакында азаттык да жапты. Анан ушундай мындай түздөн түз элечи пропаганда фейктерди жайылткан сайттардын админдерин табып, мындай кандайдыр бир андай кылмыш жаза болобу же административдик жаза болобу, ушул негизи табып чыкса болобу ушул админдерин? Бул дагы абдан кызыктуу суроо. Бул ушул иликтөө чыккандан кийин биз дагы ойлонуп калдык. Мисалы Мадумаровдун тарапташтары интернетте бир нерсе жазып койсо, ал эртеси күнү эле кармалат, ККМБ барып баса калат же ИИМ барып баса калат. Булар түздөн түз өлкөнүн чиновниктери жетекчилерине асылып фейк маалыматтарды таратып атса, буларга каршы эч кандай чара көрүлбөй жатат. Бул абдан өкүнүчтүү, анткени мына бул ушул көз карандысыз медиалар менен күрөшкөндүн кесепети ушул да. Эгерде расмий медиалар, журналисттерди кармап, расмий медиаларды жапса, ушундай анонимдүү ресурстор көбөйө баштайт. Демек маалыматка талап күч да. Ошол талапка жооп берген, ошол талапка жооп берип турган медиалар как раз таки ушулар болчу. Мисалы көчөдө бир нерсе болду дейли, мисалы эки машина кагылышып кетти дейли, ал тууралуу бирөө жазыш керек да, расмий маалымат чыгыш керек. Журналисттер алып ИИМдин позициясын берет, пресс релизин. Бир машиненин айдоочусунун пикирин алат, экинчи машиненин айдоочусунун пикирин алат жана ушул жерден ортодон бир материал, аналитика чыгышы мүмкүн. Бирок эгерде биз бүт медиалардын баарын жаап салсак, эртең ушундай анонимдүү ресурстар ушул талапка жооп берип калышат. Аларга баары бир манипуляцияны да фейкин да колдонуп каалаганын жаза беришет. Ушул кооптуу жагдай жаралып жатат азыр. Кийин бул дагы күчтөнө берет эгерде бийлик медиалар менен күрөшө берсе. Рахмат бул оюңузга, ушул сөз айтып кеткениңизге да. Анан менде шек жаралды да, биз дайыма Кыргызстанда ошондой болуп калбадыбы, эки дос деп айтып калабыз да, Садыр Жапаров менен УКМКнын башчысы Ташиев. Бирок ушул сайттарда батышчыл Ташиев деген көп мындай үңгү кетип атат да. Батышчыл Ташиев Америкага иштейт, эмне себептен? Биз муну деген Ташиев орус бийлигине жакпайт деп эсептесек болобу? Бул ачык эле манипуляция, анткени бизде ушул орустардын пропагандасы абдан көп тарагандыгы үчүн алар ушул батыш ЛГБТ жана МПОчулар деп баарын бир бириктирип койгон. Ушунун баары мына абдан жаман. Эгерде ушуларга тиешең болсо бүттү, сен менен мындай сүйлөшүүгө дагы мүмкүн эмес деген сыяктуу мындай көз карашты жайылтышкан да. Ошон үчүн МПО деген жаман, ЛГБТ деген жаман жана батышчыл деген жаман деген пасылды булар жайылтканы үчүн азыр абдан оңой болуп турат. Азыр сага бирөө жакпаса, сен аны батышчыл деп айта берсең, адамдар муну жаман көрүп калышына мындай мүмкүнчүлүгү көбүрөөк. Деги эле бир нерсе жакпай калса, аны батышчыл, ЛГБТ жана МПОчул дей берсе болот экен. Мындай абдан ушул ойду аябай жайылтышты да.
мен да Ташиев, Камчыбек Ташиевтен де сұрап жатқанмын. Мысалы біздің билік негізі эле согуш тууралуу азыркы Украина менен Россия арасында болуп жаткан согуш тууралуу биз мындай нейтралдык позиция карманабыз, укмуш кыргыз тилде өнүктүрөбүз деген мыйзамдарыбыз да аябай катуу кетпей эле да, бирок ошондо дагы УКМКнын башчысын азыр каралап атат да ушул сайттардачы, эмнеге деген суроо жаралып атат да. Бул деген мисалы алар кетиргиси келип атабы, же чындыгында балким Ташиев мындай улутчулдукка жакын бир иштерди жасап атабы, же жөн эле жакпай элеби? Ушул манипуляциянын бир ыкмасы деп ойлойм. Президент менен Ташиевди бири бири менен уруштуруш керек болуп жатат деген максатта ушул жазылып жатат деп ойлойм да менчи. Экөөнүн карама каршы пикирлерин колдонуп мунун ичинде бир эле Ташиев эмес, Зулушев менен да урушуп атат деп чыгарышат көп. Деги эле ушул айланасында мындай көптөгөн конфликттер бар экенин чагылдырган жакшы көрүшөт да. Президент, УКМК башчысы жана Зулушевду бири бири менен ушундай фейк маалыматтар менен уруштуруп ортодон бир пайда тапсакпы деген ойдо окшойт да. Анан сиздин иликтөөңүздү бир сыйра карап чыктым. Gündemi, malumat, saytı jönünde kep koptursanlar, bu kadınkide ile sayt azattık okşoğun. Birok ayakta degen tüzdön tüz, jala jau, propaganda koldonulatken, emnege mınday sayttar jau bayle degen suroo jaralatta, bu tüzdön tüz ile Kırgızstan'dın, kanday desem, bir göz karandısızlığına şek keltirip atat da özünün sözleri menen. Birok mınday sayttar bizde emnegedir жөн эле ачылат, бирок азаттык окшогондор жабылып атат да. Анан ушул иликтөөңүздө угуп кеттим, күндөмү азыр иштебейт деген бир сөзүн келтириптир. Чындыгында иштебей элеби, же сайтында дагы бир нече мындай статьялар пайда болуп атабы? Биз иликтөөбүздү ушул сайттын ээси Владимир Люга чалганбыз. Эскерте кетейин, бул сайт расмий түрдө Владимир Люга катталган жана Владимир Лю Орусиянын МПОсу бар, анын аталышы Евразиялыктар жаңы толкун. Кыргыз филиалын жетектеген ушул Владимир Лю болчу жана күндөмүн ушулар иштетет. Мен Людан иликтөөдө сурагам, эмне үчүн силер ушундай манипуляцияны өзүңөрдүн сайтыңарда колдоносуңар десем, алар бизде эч кандай манипуляция жок деп моюна албай койду. Бирок бул материалдарды биз экспертке бергенбиз, медиа сабаттуулук боюнча тренерге, жана ал бул жерде манипуляциянын ар кандай ыкмаларын колдонулган жана пропаганда деп эсептесек болот деп айткан да. Эмне үчүн азаттык жабылат, күндөмү жабылбайт? Мен үчүн бул дагы түшүнүксүз болуп жатат. Бул суроолорду биз ушул фейк мыйзамын көзөмөлдөп ушул аткарылышын көзөмөлдөгөн маданият министрлигине беришибиз керек окшойт да. Анан дагы бир эки аякы суроомду берейин. Согуш башталган Украина менен орустардын ортосунда, орустар баштады бул согушту, улутчулдар орус тилин жок кылганча нацисттер деп согуш баштаган. Анан ошол убакыттан бери Орусиянын пропагандасы биздикинде күчөдүбү, же ошол эле бойдон биз просто муну азыр мындай түшүнө баштадыкпы, же бул чынында эле күчөй баштадыбы азыр? Пропаганда күчөп жаткан тууралуу көптөгөн изилдөөлөр чыкты. Аны жергиликтүү эксперттер дагы, эл аралык эксперттер дагы чыгарып жатышат жана биз ушул иликтөөбүздө казакстандык эксперт менен сүйлөшкөнбүз. Ал дагы муну тастыктады. Согуш башталгандан бери пропаганда абдан күчөп кетти дейт ушул Борбор Азияда. Анткени Москва мындай таянарга башка эч нерсе жок калып, мына жок дегенде ушул Борбор Азиядагыларды кармап калайын деген аракетте деп айтып жатат. Чын эле эгерде биз Салам Кыргызстан жазып аткан постторун карасак, ошондой маанай көрүнөт. Ошол эле мисалы
жазбашпайбы кыргыз тилин силер өнүктүргөн шаар силер улутчулсуңар депчи. Ушундай эле посылдар мисалы согуштан мурундагы Украина тарапка көп айтылчу. Мисалы украиндер украин тилин өнүктүргүсү келип атат, булар улутчулдар, булар нацисттер деп. Жана бизге азыр ушул келип жатат. Аягы эмне менен бүтөт? Ушул абдан тынчсыздандырып турат да мени. Кейиштүү маселе. Аякы суроом ушул пропагандандын масштабтары жөнүндө. Сиз деген иликтөөңүздө кеп кылдыңар, булар деген бир канча миң доллар төлөп эме да таргет уюштурат экен депчи. Ошол жактан канча адамга жайылат? Канча адам ушул сайттарды окуйт, көрө алса болобу? Эмеси масштабы. Биз аналитикасына, бул баракчалардын аналитикасына кире албайбыз, анткени биз ал баракчаларда администратор эмеспиз, бирок Facebook'тун библиотекасын көрө алсак, бул Facebook эле. Facebook'тан тышкары дагы көптөгөн ресурстар бар да, мисалы кээ бирлери YouTube'да иштейт, кээ бирлери Telegram'da иштейт. Мисалы Telegram'ды карап, аны байкап салыштыруу абдан оор болот, анткени ал жабык система да. Facebook кичине ачыгыраак. Мында биз рекламага канча акча коротконун биз көрө алабыз. Ошол жерден биз карап чыкканда 9000 доллардан ашык акчаны рекламага эле 6 эле барак коротуптур. Көбүнчөсү Салам Кыргызстанга жөнөтүлөт жана Тентек кыска. Ушул эки баракча эң көп рекламаны колдонушат. Эгер де мындай баракчага азыр деле Facebook'та бул баракчалар ачык, эч ким буларды блоктогон жок. Эгер де кирип карасаңыз, булардын посттордунда 0 лайк, 2 лайк болушу мүмкүн, же 4 комментарий болушу мүмкүн. Бул посттору тарабай жатат дегенден кабар алсак болот. Бирок эгер де мындай абдан булар үчүн маанилүү постторду карасаңар, ушул Facebook'тун библиотекасында ошондо көрөсүңөр. Мисалы, Азаттык жабылсын деген постту рекламага коюшат. Ошого акча төлөп 50 доллар болобу, 100 доллар болобу, ошону максималдуу түрдө жайылткан аракет кылышат. Ошондо булардын аудиториясы 100 миңден 200 миңден ашып кеткенин көрүүгө болот да. Булар таргетте ошону атайын көздөп акчаны төлөп жатышат. Ошондой эле Кемпирабад боюнча дагы абдан чоң пропаганда каралоону жүргүзүшкөн булар. Ушул Кемпирабад боюнча постторундагы булар рекламага коюшкан. Демек булар үчүн ушул Кемпирабад иши боюнча кармалган адамдарды каралоо абдан маанилүү болгон. Ошого акча төлөп шуну жеткизгени аракет кылышкан. Ошондой эле жарандык активисттер менен күрөшүү, азаттыкты жабуу, жарандык активист жана журналисттер. Журналисттер мисалы Адир Турдукулов жөнүндө абдан көп каралоо посттору чыккан, анын дагы рекламага коюшат. Ушул булар реклама коюп аткан постторду анализдеп чыксак, булар үчүн маанилүү точкаларды биз биле алабыз жана алар ушулар экен. Жарандык коом менен күрөшүү, эркин журналистиканы жок кылуу, жанагындай оппозиция менен дагы күрөшүү. Демек мындай Орусиянын көз карашы менен мындай шайкеш келген позиция булар үчүн абдан маанилүү экенин көрсөк болот. Рахмат, Дарген мырза. Айбай, талдап айтып бердиңиз. Кичине мындай кейиштүү маселе экен. Негизи биз Орусияны, Казакстан, негизи эле региондо көрүп атабыз. Бүт жерде сөз эркиндиги жок, жок эсе да, мындай жок деп айтсак болот. Бизде аз болсо да бар ушул сөз эркиндигибизди сактап, бир маселени бир жактан эле карабай, эки жактан карап, кичине критикалык ой жүгүртүүнү күйгүзсөк, балким бизде бул пропагандага кабылбай, өзүбүздүн башыбыз менен ойлоно баштайбыз. Рахмат, Арген мырза. Саламатта кала, силер менен Касиет Мамырбай.